Кетти, акыркысы дагы мына, акыркысы бүгүн, эми акыркы 10 күндүгү калды. Бул акыркы 10 күндүгү, бул дозоктон арыла турган күн дейт. Эми бул адам баласы, эми баардыгыбыз эле окшошпуз, бирок ар бирибиздин даражабыз ар кандай болот. Бул 20 күндүн ичинде кээ бирөөлөр колдон келишинче, колдон келишинче тасбих, зикирлерди айтып, садакаларды кылып, колдон келишинче кылып калды. Кээ бирөөлөрүбүз ошо мурда кандай болгон болсок, ошол бойдон калды кээ бирөөлөрүбүз. Эми бул калган 10 күндүктү дагы жөн эле өткөрбөстөн, бул 10 күндүктү дагы колдон келишинче ибадат менен өткөрүп калайлы. Мен сиздерге бир окуяны айткым келди. Бул өзүбүздүн эле Баткен жергебизде бир 73төгү аксакал бар эле. Ал кишинин окуясыны айтайын деген максат ошонун окуясынан бир аз болсо дагы үлгүлүү болсун деп да. Ал киши ушунчалык 11 тууган, жети бир туугандын ичинен ортончусу болгон, бирок бир тууганга болгон өтө мээрими күчтүү болгон да. Анан ал киши ушул бир 10-15 гектар өрүк багы бар экен. Ошол өрүк бактан кургатып, эми үшүрүсүнү бериш керек да. Ошол үшүрүсүнү өзү кагып ал дебестен берип, өзү кагып, өзү кургатып, канча болгон болсо үшүрүсү, ошону Рамазанга жыйнайт, Рамазанга акча кылып. Себеби мурда биздин айылга, азыркы центральный мечитте Анарбай деген кары бар. Анарбай деген кары бар, билесиздер муну. Ол биздин айылдан жердеш болот. Ошол карыкенин шакирттери бар айылга. Заказ менен алдырчу да. Ошол барып, ошол кишинин үйүнө түнөчү. Ошол канча күн катын болсо, ошол кишинин үйүндө озасчу. Ошол кишинин үйүндө жатып, караңыз, саарылыкка отдельный тамак болчу. Азыр караңызчы, бир тууганыбыз келсе, «Тамак кылчы» десе, «Жатчы» дейт да аялыбыз, туурабы? Тилибиз өтпөй калган, катындарга күчүбүз жетпей калды. Караңыздар, мурунку апалардын, караңыз, сооп деген, бул кары экен деп, мындай кызмат кылганды билген. Бир күн келип тууганыбыз келсе, бир күн тамак кылып бериши мүмкүн, экинчи күнү «Жатчы, болбосо өзүң кылып бер» дейт да. Караңыз, мурдагы апалар соопту ушундай билген, карынын кадыр баркын билген. Анан ошол киши зекетти дагы ошол Рамазанга топточу. Сөөгүн отдельно сатып, компотун отдельно сатып, баргегини өзүнчө сатып, акча кылып топтоп койчу экен орозого. Жанагы карылар катымга келгенде, ошол катым бүткөндөн кийин ар бир карынын колуга чоң чоң акчадан берип, дубасын берип жиберчү. Ошол бизге барып жүргөн карылар айтат: «Ошол киши өткөндөн кийин айылдын берекеси калбады», — дейт. Карыга болгон урматы ошол бул киши өткөндөн кийин калбады дейт. Караңыз, ошол канча кары болгон болсо, ошолордун баарына акчаны берип, ыраазы кылып жөнөтчү экен. Анан зекетине да ошол немеге, орозого топточу экен акчасыны же болбосо малыны. Караңыз, 30 күн деген багыштагы, элестетиңиз, ал нерсени ойлонгон эмес. Ошол киши, мисалы, ушул неберелеринден, балдарымдан чыкса экен деп, карыларга кызмат кылган да. Эми ошол кишинин зекети, бул айда зекет берген да жакшы, себеби сиздин бир сомуңуз 700 эсеге чейин көбөйтүлөт деп айтып берди. Ошол киши зекетини берерден алдын малыны жайлоого айдайт экен. Жайлоого айдаардан алдын «Эми кудайым менен эсептешип коеюн» дейт экен. Кантип эсептешесиң? «Бул зекетин берип коеюн». Анан бир күн койчу айтат, малды кайтарып жүргөн киши. Ошол аксакалдын кочкору бар экен килдейген. Жер жүрүп, жанагы кочкорду алып кетиптир. «Тиги кочкор кетти» десе, «Бул паланчынын кочкору, эч нерсе болбойт, кудайым менен эсептешип койгон» дейт. Жанагы көчтүн ичинде «Кетти» дейт кочкор маараган бойдон. Ол тигинин кочкору, бул эч нерсе болбойт, кудай менен эсептешип койгон дейт. Бир аздан кийин баягы кочкор баары чыгып. Көрдүңүзбү? Бул ошол кудайымдын жолуна берди. Мал, ошол зекет малдын кири. Берди, кудайым өзү сактап берди. Ошол койчулар да билип алды, көрдүңүзбү? Бул кудай менен эсептешип койгон, фаланча кочкор эч нерсе болбойт, өлбөйт. Кара, өлбөй кайра чыгып кетти. Ошол киши, караңыз, ушундай кызмат кылган карыларга дагы кызмат кылып, колунан келген нерсесин берип, бир ай бою кызмат кылып, тапкан нерсесин берген ошол киши жума күнү, жумадан бир саат алдын, жума күнү дүйнөдөн өтүп кетти ошол киши. Ла илаха иллаллах деген. Караңыз, жума күнү өлгөн адамга кабыр азабы болбойт. Эми булар айтканым максат бир аз болсо дагы өзүбүзгө үлгү катары алайлы деп ошол максатта айттым. Эми бүгүнкү 21-күндүн таравих намазын окуган адамга Аллах субханала таала бейиште ушундай бир нурдан болгон там салып коет. Нурдан болгон дейт. Ошондой үй жалпыбызга Аллах субханала таала насип эткен болсо.